kredit meselesi boyunca buna 100 bin sonra şeyin algan kredit miktardın 3 aylık prosentin biz cerdan veriyoruz devletimiz 3 ay. 10 çakta adismine genişti. Tapşırma vergemi. Şol bayağı 1000 kilovatta çeyin degendi alıp koysak kanday bulundu. Mina Narın cergesinde degele bağırdığıyla ülkelerden bağırdık bulun burçunda elektrik enerjiye boyunca problemi var. Bunu ben 10 gün burada tapşırma vergemin 5-6 ministerlikti bayağı adislerdi top top, göz karantısı adislerdi de top top bayağı hükmette iştegenler belki aldap koymasın de. Başka da hoş olduğunda ceke göz karantısız adislerdi elektrik enerjiye tarmağından tapşırma vergemin bayağı agrançeniyeni alıp koyup oşol баякы 1000 киловаттка чейин дегенди алып койсок кандай болот деп. Бул маселе боюнча мына мен кечөө буяка чыгарда кайра чогултуп сурадым, баарын тактадык. Муну азыр эмес, мен сразу айтып коёюн, азыр эмес, мына бул кышта эмес, жаздан баштап алсак болот экен. Азыр деле алсак болот эле, бирок эл деген эл, мисалы мына агранченияны алды дегенден кийин баягы экономикте отурган эл көмүрдү таштап салып туруп, бардыгыңар электр энергияга өтүп кетет экенсиңер. Анда уже трансформаторлор атылып, баягы эски араң иштеп аткан линиялардын баары күйөт экен. Трансформаторлор атылып кетет экен. Мына мен 10 чакта адис менен кеңештим. Ошондуктан муну эптеп ушул жаздан ушу 30 жыл чыдадыңар, эми бир кыш чыдап койгула. Майга чейин Кудай буюрса чыдагыла, майдан кийин сөзсүз агранченияны алабыз. Эртең бирси күнү барып кол коем, Кудай буюрса бардыгы даяр болуп калды. Могу кредит маселеси боюнча. Кредит маселеси боюнча мына 100 000 сомго чейин алган кредитниктердин 3 айлык процентин биз жардам беребиз деп атабыз. 3 айлык процент. 100 000га чейинкилерди гана. Андан өйдө карай мамлекеттин күчү жетпейт экен. Болгон күч аракетибизди жумшадык. Эми бая 100 000га чейинкилер дегенди билесиздер өзүңүздөр, э? Аябай начар турмушта жашагандар 20 000 алган, 50 000 алган, 80-90 000 анан 100 000 алган дегенде. Бул маселени тетиги 10 чакты 15 күндөн бери иштеп атканбыз. Кечөө күнү уже окончательно отуруп чечиштик муну. Булактарын таптык. 1 миллиард 200 миллион сом кетет экен бюджеттен, мамлекеттен. Бирок ошол 600 канча миң үй бүлөгө баягы кредит алган 100 000га чейинкилерге ошо 3 айлык жардам берет экенбиз. Анын эми токтом чыгат, токтомго көргөзө жазып коебуз. Банк менен жана финансовый компаниялар менен барып баягы чечишкенде декабрь, январь, февраль ныкын деп атабыз. Баягы пандемия убагында жардам бере алган жок да мамлекет. Мына эми азыр ошону азыр колубуздан келишинче жардам берели деп атабыз. Ошонун булактарын таптык. Келген инвесторлорду кучак жайып тосуп алып туруш керек. Эгерде эки тараптуу кызыкчылык болсо, бардыгы камтылса, анан кубалабаш керек инвесторлорду. Алдын ала жанагындай бир пара сурабаш керек. Анан ошол бардык шарттарды түзүп берсең, мамлекеттин гана кызыкчылыгын көздөсөң, инвестор дагы качпайт, келет, көрүп атасыңар, э? А мурдай ар кайсы майда чүйдө чиновниктердин баары эле келген инвестордордун акча сурап долага отуруп эле ушинтип берчүкөн, доля сурап эле. Ошон үчүн көбү каршычүкөн. Анткени булар өзүлөрү келип мына мага айтып берип атат мына. 200'дөн ашык проекти болгон экен инвестициялык. Ошонун жарымы Казакстанга, жарымы Өзбекстанга өтүп кеткен экен. Анткени аларда жакшы шарт түзүп берет экен. Биз дагы мындан ары жакшынакай шарттарды түзүп беришибиз керек. Ошого мына майда чүйдө чиновниктер силер тоскоол болбой, тескерисинче аларды чыкырышыңар керек. Келгиле мына бизде эч кандай мындай пара суроо деген, бут тозуу деген болбойт мындан ары деп. Ушинтип мынакей ушундай чоң-чоң объектилерди салдырыш керек, мектептерди жаңыртыш керек, ар бир айылга мектеп салышыбыз керек. Ар бир айылга жанагындай социалдык объектилерди салып бериш керек.